Көзүмдө. Саламатсыздарбы, урматтуу жыйын катышуучулары, урматтуу Каракол шаарынын тургундары, Каракол шаарынын активдери, муниципалитеттин жетекчилери, негизи баардык жетекчилер. Өзүңөр жакшы билгендей, бүгүнкү күндөн баштап Каракол шаарынын мэринин ордуна урматтуу президент Садыр Нургожоевичтин буйругу менен бүгүндөн баштап ошо иш орунга келип отурам. Буга чейин эми өзүңөр жакшы билгендей, Караколдо иштеп кеткем, депутат болуп иштегем, ичинде көйгөйлөрдүн да билем, башка жагын баарын билем. Мен ойлойм, кудай буюрса, алга койгон максаттарды, Улан Эшенович айтып кеткен жанагы программанын баарын толук кандуу ишке ашырабыз биргеликте чогуу деп. Ишибиз ийгиликтүү болсун, силерге да чоң рахмат. Ошо эми колдон келишинче ушу Каракол шаары эми өзүбүздүкү да, шаар үчүн мурун да иштеп келгем, шаарга мурун да эмгек кылып келгем, шаар өнүксө деп аябай чуркачу элем. Бүгүн эми кайра өзүм кайра келип отурам. Ошондо буюрса, эми колдон келген эмгекти кылып, шаарыбызды мындан ары дагы өркүндөтүүгө салымыбызды кошуп беребиз. Сиздер менен чогуу биргеликте баарын жасап иштешибиз керек деп ойлойм. Особенно активдер, ушул жерде чогулуп аткан баарыңарды жакшы билем го. Шаарга күйгөн активдер көп ушул жерде. Ар бир көйгөйүн айтып келип, мынтип иштегендер аябай абдан көп. Сиздер менен толук кандуу, тыгыз иштешем деп ойлойм. Андан сырткары дагы бул жерде блогерлер бар. Эми шаарыбыз аябай баардыгына бай го. Ушу блогерлер менен дагы, алар дагы көп көп маселени, чындыкты көрсөтүп, тартып келишет. Силер менен да толук тыгыз, толук кандуу, тыгыз иштешебиз, кудай буюрса. Шаарыбызды өнүктүрө берели. Рахмат баарыңарга.